Ассалому алейкум, ютуб көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, сатууга, туугандар. Бүгүн мына ушу көрүп тургандай тору тай чыгат, туугандар. Аркаңкы бир бутак, башка жеринде агы жок. Азыр тайдын маалыматын беребиз. Бияка бастырыңчы, Асанке, Султанке, тайдын маалыматын бериңчи. Каяктан келген, эмне болгон тай, ошондой токтоп Тай берейин. Бишкектен келди. Жаңы келди. 1 жашта, былтыркы тай. 1 жаш болду азыр, э? Породасын билбейм, ошо сатып алдык да. Бир породаны ойдон чыгарып айтып коюштун кереги жок, туурабы? Билбеген, билбейм деп айткан жакшы. Мына, туугандар. Бишкектен келди. Чүйдөн келиптир негизи тай. Анык породасын билбейм дейт. Эми мына тайдын өзүнө карап өзүңөр баалайсыңар. Балким, кыргыз жылкыдыр, балким, дагы бир жылкынын кандары аралашкандыр. Тай азыр негизи өзү арык экен. Бул көктө жүргөн тай окшойт, э? Негедир арык азыр, э? Ушундай окшойт. Көктө жүргөндө билинип калат го өзү. 1 жашка толду азыр, Султанке, э? 1 жашта, былтыркы да. Билбейм, кайсы айда туулган, чыгылса 1 жашта. Буттары негизи тазабы? Шишкен жерлери жок, э? Урулган жерлери? Таптаза, ден соолугуна жакшы. Көкүрөк, буттарын көрүп койгула. Тай мына, туугандар, али толук түлөп бүтпөптүр, кабыргалары аралап билинип атат. Султанке, тайдын баазын канча дейбиз, баазын? Баасы 120 000, кеми бар. 120 000, кеми бар, э? Эле коюп берем. Чалыша берсин, байланышайлы. Туугандар, дареги Ак Суу район, Кербен шаарында тай. Тай кимге жаккан болсо, Султан аке номерлерине байланышка чыгасыңар, туугандар. Тай азыр бир аз чарчанып, алсырап турат экен. Маалыматты жеткиздик деп ойлойбуз, туугандар. Байланышка номерлерге кайрыласыңар. Доставка жети область, коңшу өлкөлөргө бар.